Bu yıl Evrazia ekonomikalı birimdigin tüzülgönünü 2 yıl toldu. Rusya'nın prezidenti bu vakit aralığında birgeleşip jasalgan işler tuğralı malımat berdi. Putin'in aytımda öz ara makullaşılgan ericilerge layık iştigin jalpı rınak tüzüldü. Soda görsüt küştörü ösüp, tavarlardan jumuşçu güştörün jana kapitaldan erkin jügürüşüne toz kolduktar akırındap joyuluda. Andan geyin söz alan prezident Almazbek Atambayev, Kırgızstan Evrazia ekonomikalı birimdiktin özürün tolukkandı gör albay jatkanın belgiledi. 2016 год был показательным для Кыргызской республики. 2016 жыл Кыргызстан үчүн Евразиялык экономикалык биримдиктин толуккандуу мүчөсү катары сыноо болду. Көп өзгөрүүлөр болду. Позитивдүү учурлар да, кемчиликтер да болду. Тилекке каршы айрым учурларда терс көрүнүштөр басымдуулук кылып, Кыргызстан элинин өлкөнүн Евразия экономикалык биримдигине кошулушун колдоосуна тескери таасирин тийгизүүдө. Бул албетте Кыргызстандын Евразия экономикалык биримдигине интеграцияланышынын экономикалык натыйжалары да терс таасир этүүдө. Башка да маселелер бар. Урматтуу өлкө жетекчилери, ал көйгөйлөрдү тар чөйрөдө ачыктайм. Тар чөйрөдө улантылган жыйында президент Атамбаев көтөргөн негизги маселе Казакстандын чек арадагы ветеринардык көзөмөлдү албай жатканы болгон. Бул абалды жөнгө салууга биримдикте көнүктөштөр жардам берери айтылган. Баарыбызга белгилүү болгондой, негизги маселе чечиле элек. Кыргыз-казак чек арасында ветеринардык көзөмөл алынбай жатканы коомчулуктун, анын ичинде бизнес өкүлдөрүнүн нараазычылыгын жаратууда. Тигүүчүлөр, дыйкандар өндүргөн товарлар эч тоскоолдуксуз өтүп жатат. Ал эми этке келгенде эле маселе бар. Россия бизге рыногун ачканы менен Казакстан эмдигиче өткөрбөй жатат. Тар чөйрөдө президент ушул маселени көтөрдү. Кыргызстан тарап бул маселени чечүү созулуп кеткенине тынчсызданганын билдирди. Биздин өнөктөштөр бул маселени жөнгө салууга көмөктөшөрүн айтышты. Евразиялык экономикалык биримдиктин бул жолку отурумунда өлкө жетекчилерине кол коюуга 2 маанилүү документ сунушталды. Алар соода саясатын өнүктүрүү тууралуу билдирүү жана уюмдун бажы кодексинин жаңы редакциясы. Подготовлено к подписанию один из ключевых документов. Бүгүнкү жыйынга биздин интеграциянын негизги документтеринин бири болгон бажы кодекси кол коюуга даярдалды. Аталган документ бажы процедураларын кадыресе жөнөкөйлөтүп, биздин бизнес үчүн жаңы принципиалдуу шарттарды түзөт. Жыйынга катышып жаткан 4 өлкөнүн жетекчилери бажы кодексине кол коёт деп ишенем. Ал эми дагы бир мүчө мамлекет Беларусь Республикасына бул документ кол коюуга кийин жөнөтүлөт. Белгиле кетсек, уюмдун бул жолку жыйынына Беларусьтун президенти Александр Лукашенко катышкан жок. Анын себеби тууралуу да расмий маалымат таратыла элек. Айрым эксперттер Лукашенко мындай кадам аркылуу Москванын биримдиктин ишине болгон мамилесине нааразы экенин көрсөткүсү келиши мүмкүн деп болголой баштады. Бирок Беларусьтун президенти катышпаганы менен уюмдун иши үзгүлтүккө учураган жок. Ошол эле убакта Кыргызстан сунушталган 2 документке кол коюудан алгач баш тартты. Качан гана биздин өлкөнүн сунуштары эске алынып, Кыргызстандын кызыкчылыгына төп келери аныкталган соң гана президент Атамбаев бажы кодексине кол койду. Ал эми 2-нчи документ боюнча маселе ачык бойдон калды. Кыргызстан тарап тышкы экономикалык ишмердүүлүктү кандай багытта жүргүзүү керектиги тууралуу документке кол койгон жок. Анткени кыргыз кесиптештерибиз тоскоолдуктарды, чектөөлөрдү алып салуу боюнча айрым бир учурларды тактайлы деп жатышат. Эми биз алардын кайрылуусун карап чыгып, өнөктөштөрүбүз канааттангандай чечим кабыл алышыбыз керек. Бул документке эми Кыргызстан качан кол коет азырынча белгисиз. Кошумчалай кетсек, Евразиялык экономикалык биримдиктин кийинки жыйыны апрель айында өтүп, анда биздин өлкө жетекчилик кылат. Элизат Эркинтур, Александр Симонов, НТС.